ырыскы тилеп тургандаңаң 18.000 аламдан ургуп чыккан аккан суу жер бетине чайпалып толкуп чыккан аккан суу 7 кабат жер астын жарып чыккан аккан суу жер аламдын баарысына багып чыккан аккан суу кара тоонун боорунан жарып чыккан аккан суу күмүш канат жез куйрук ичинен балык чыккан жей аккан суу суусуз чөлдө жашап көрөй өтөр суунундей азабы эң айта берсе түгөнбөй таң аккан суунун газалы көк жалгай асканы эшип чыккан аккан суу көк төркүлүү көк жардын эшип чыккан аккан суу нечен жердин аралап кесип чыккан аккан суу